Саламатсыздарбы! Мен Хакимжонова Холонсо Хасанбаевна, Мирза Улугбек атындагы орто мектебинин башталгыч классынын мугалими. Арзуу кылып мугалимдик кесипти, талбай окуп китеп менен гезитти, балалыктын аруу, таза эң сөзү мугалимдер дүйнөсүнө ээрчитти. Билим кени китеп деп түшүнгөнмүн. Педагогика университетин бүтүргөнмүн. Мугалимдик окуусун окуп, дайым ийгиликтүү дипломду күтүнгөнмүн. Мугалиммин башталгыч класстардын. Жүрөгүмдү балдарга арнап, дайым болгум келет мыктысын мугалимдин. Азыр деймин, окутчу булактамын. Айтматовдун Дүйшөнүндөй болгум келет, билимсиздик жагдайын жойгум келет. Мугалимдин кадырын көтөрөктөп, аз да болсо салымымды кошкум келет. Мугалимдик кесип дүйнөдөгү эң байыркы жана эң мыктылардын бири деп эсептеп, эч ойлонбостон мугалимдик кесипти тандап алдым. Улуу педагог Сухомлинский айткандай, балдарга жүрөгүн арнагандар гана бул мугалим демекчи. Балдар менен иштөө менин үчүн чоң бакыт, анткени балдарга чыныгы сезимди тартуулоо менен бирге дем күч берип турат жана өзүмдүн мээримим менен ар бир окуучуга шык берип, аларга дос болуу менен биргеликте балдарды инсан катары ачылышына зор салым кошууга аракеттенип келем. Мугалимдин мыктысы аталсам дейм, окуучуга кошулуп жашашсам дейм. Көп сыймыкты багынтып, билим менен дагы даалай чокуну ашалсам дейм. Арыбым чыкса ушул менен кылганым, ар убак сыймыктанып турамын. Окуучулар болду менин булагым, алар үчүн билимге жол саламын. Ойлор менен таң атып да өтүр кеч болуудамын балдар менен кесиптеш. Мындан өткөн бакыт жоктур өмүрдө, мен мугалим, пайгамбарга кесиптеш. Октуу ууз бойлуу бөбөктү уулуп карайм аны дептерине. Эркелеп, эжекелеп турса алар, кубанып аруу айткан сөздөрүнө. Окуучусун өнүгүп өсүүсү үчүн мугалимдин сабаттуулугу жана инсандуулугу чоң таасир берет. Ошондуктан мен дагы өзүмдү ар тараптан өнүктүрүүнүн үстүндө иштеп келем. Мугалим бир гана окуучу менен иш алып барбастан, ата эне менен да тыгыз байланышта болуп, окуучунун келечеги үчүн ар дайым ата эне менен биргеликте иш алып баруусу керек. Мугалим менен ата эне окуучу үчүн куштун эки канатындай биргеликте иш алып барышканда гана эң мыкты инсан таптап чыгара алышына ишенем. Билим чамын ойдон өтүп кармайын, ар күнүмдү окуучума арнайын. Жакшы окуп, мыкты инсан болсун деп, бүт өмүрүмдү окуучума арнадым.